Мен, Апатаева Махабат Анарбаевна, номер 6 мектепке чейинки билим берүү уюмунун директору, кыргыз тил мамлекетинин 35 жылдык мааракеси боюнча кыргыз тилинен көркөм окуу. Кыргыз тили жашап турса, биз чыныгы улутпуз. Ата, апа деген сөздөр бар үчүн биз улукпуз. Дүйнөдөгү баардык элдин ыйык көргөн тили бар. Ошол тилди сыйлаш үчүн опол тоодой дили бар. Ушул эстафетаны номер 7 балдар бакчасынын директору Азимбаева Назира Бекмаматовнага узатып койсок. Эне тилди энем мага үйрөткөн, эне тилди энем мага сүйлөткөн. Эне тилде өз атымды билгенмин, эне тилде сырын ачты дүйнөнүн. Эне тилим башка тилди үйрөттү. Эне тилсиз дилим аны сүймөкпү? Эне тилсиз өзгө тилдин куту жок, эне тилсиз өзгө тилдин жыты жок. Эне тилсиз тааныр белем жеримди, эне тилсиз тааныр белем элимди? Эне тилсиз укмак белем Манасты, эне тилсиз укмак белем санатты? Кезекти номер 8 Теремок мектепке чейинки билим берүү уюмунун директору Алибекова Зульфияга узатамын. Абдырасул Токтомушов, «Эне тилим». Кымбаттан кыналышып бүткөн тилим, кылымдан азиз энем күткөн тилим, төрөлүп бул дүйнөгө көз ачканда жаралып жаным менен бүткөн тилим. Тилиңе кулдук кылам, энем, атам, кечиргин мен тараптан болсо катам. Сен сүйгөн, сен сүйлөгөн ушул тилде кубултуп, безеп, ырдап келе жатам. Бул тилдин кылдат, кымбат сырын ачам, канымды сыя кылып китеп жазам. Таң эрте тил өмүрү бүтөт десе, күн менен уккан кечте кошо батам. Кийинки эстафетаны номер 9 Балакай мектепке чейинки билим берүү уюмунун директору Чакиева Лира Бактыбековнага узатамын. Алтынбек Исмаилов, «Мен кыргызмын». Тилсиз элдин тукуму курут болгон, тилин сактап калган эл улут болгон. Ата салтын, мурасын унуткандар акыр түбү тирүүлөй дудук болгон. Ташты сыгып, тарыхты тапкым келет, тилимди мен туу тутуп өткүм келет. Эне тилин эсирип чаңгандарды эне тилде ашатып сөккүм келет. Эстафетаны номер 10 Барчын мектепке чейинки билим берүү уюмунун директору Алиева Роза Оразматовнага узатамын. Эсенгул Ибраев, «Улут болсом, тилим менен улутмун». Кылым сүргөн кыргыз тили кызгалдактай гүлдөсүн, жайып тамыр бутактарын, жаш арчадай бүрдөсүн. Ишкананы кенен ээлеп, иш кагазда сайрасын, көчөлөрдө эркин басып, көрнөктөрдө жайнасын. Ата журттун эне тили аралашсын турмушка, желбиреген желегиндей жетсин колу жылдызга.